Саламатсызбы? Саламатчылык. Машинаңыз аябай сонун экен, мындай деңгээлге кантип жеткенсиз? Түшүп алайын, а теке бер экен деп калба. Мен убагында өтө катуу кыйналгам. Анан карасам, өзүңө өзүң жардам бербесең, башка эч ким жардам бербейт экен да. Көчөдө ойлонуп кетип, бир алма таап алдым. Алманы саттым да, эки алма кылдым. Эки алманы сатып, төрт алма кылдым. Төртөөнү сатып, сегизди кылдымбы? Ошентип отуруп, бир кап алма болгондочу, кайнатам өлүп калды дагы, ошонун байлыгы мага калды. Мына ушул бытовой техника кайнатаныкы эле, эми меники болуп калды да. Любой бытовой техника, холодильник, кир машина, мына окшогон нерселер, телевизор, любойун арзан беребиз. Элди ойлойбуз, кайнатанын урматына. Анан бөлүп берейин дей турган болсоң, келе бергиле. 5 ай, 6 айга чейин бөлүп беребиз, без процент, фу, арам, эй, эй. Анан мына, мисалы үчүн, 32 000 болсо, 32 000 боюнча бөлүп беребиз. Башкаларга окшоп бөлүп келгенде 40 000 болуп кетет дебейбиз. Эркекпиз, лабызда турабыз, кайнатанын урматына. Адрести түшүндүрүп коеюн, таппай калбагыла. Мына Гагарин көчөдө кафе сафелетен өткөндө эле под зарплату деп турат. Келе бересиңер, хорошо? Садыктын атынан деп койгула.